Сырткы электр жарықтар өчүрүлүп, алдына бир дауна коюлбаган бул тойканада 80 адамдын катышуусундагы үйлөнүү той жашыруун өтүп жаткан. Ага мобилдүү топ шаардагы кафе ресторандарды кыдыруу учурунда туш болду. Бизде санитарный норма бар, бизде сактап турат. Жанагындай пистолет менен жана термометр менен биз текшерилип атат. Ал бизде бар. Биз көргөн жокпуз да эмне ошону биз азыр тарттык да. Бир 20 киши кирди, кайра 20 киши чыгып атты да, кирип чыгып атты. Маскасы жок элечи. Ошого кандай жооп бересиз? Арчактан кирип калбадыңыз бу? Арчактан. Шаардын көпчүлүк тойканаларында ушундай көрүнүш. Санитардык эрежелер сакталбаганы аз келгенсип, меймандардын дагы саны 50-дөн ашып кетүүдө. Айтканга көнүп коюлган талаптарга жооп бербеген көңүл ачуучу жайлардын жетекчилеринин түшүнүк кат жазып берүү талап кылынды. Бул фактылар кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталды. Нарушение требований правил ограниченных мероприятий карантина. Бул фактылардын баары Октябрь райондук ички иштер башкармалыгынын кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып 127-1 статьясы боюнча сотко чейинки өндүрүш башталды. Мунун алкагында бардык процессуалдык аракеттер көрүлүп жатат. Анын жыйынтыгы менен көңүл ачуучу жайлардын ээлери менен ижарачыларына тиешелүү юридикалык баа берилет. Өлкөдөгү эпидемиологиялык абал турукташып, калыбына келмейинче республика аймагында санитардык эрежелерди сактоо талабы коюлуп, мындай текшерүүлөр улана бермекчи. Кыял Шаршеева, Алмаз Нурманбетов, Ала Тоо 24.